Кийинки унаабыз назарыңыздарда Passat B3, 1991 жылы чыккан, көлөмү 1.8, бензин, газ бар экен. Бул жерде эң ыңгайлуу газ, экономичный болот машина. Без вложений дейт, в хорошем состоянии, в городе, 2008 жылдан бери шаарда экен. Номери байланышы 705 08 48 80. 285 000 сурап атыптыр машинаны. Албетте, мында сүйлөшүү жолдору бар дейт. Карап көрсө, жолугушууда состояниясын карап көрүп, андан кийин келишебиз дейт, сөзсүз түрдө түшүп берем дейт. Машинанын дөңгөлөктөрүнөн карап өтөлү. Машинанын дөңгөлөктөрү чыккан экен, Данлоп деген эң жакшы, кымбат үлгүдөгү дөңгөлөктөр турат. Дөңгөлөктүн көлөмү, размери 15. Эми машинанын сырткы айланасын көрсөткөндө, мындай карап көрүңүздөр, бул жеринде, мисалы, эч кандай бети жерлери жок унаада. Ички состояниясы, салонду көрсөткөндө, салон чехолдор кадалыптыр, үстүңкү дагы жасалыптыр акыркы модельдер менен. Анан бул жерде магнитофонун, унаанын ичи таза каралган. Бир аз терезесинде трещинасы бар экен. Трещина негизи анча деле эмес. Люк ачылабы? Люк откроется, открывается, ачылбайт, а? Там эме иштебейт, короче, бир жыл болуп калды, иштебейт, бирок жасаганы болот да, жасатпаган. Ну, люктун кереги деле жок, в основном люк иштейт экен. А негизги унаанын көрүнүшү ушундай. Основном көргөндө, асы жагынан мындай.